Ош шаарында бир сутка ичинде коронавирустун 35 учуру буга чейин төрөтканда карантинге алынгандардан чыкты. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министринин маалымат кызматы билдирди. Эске сала кетсек, бүгүн эртең мененки маалыматта Кыргызстан боюнча 74 киши вирус жуктуруп алганы белгилүү болгон. Анын дээрлик жарымы Ош шаарынан экени айтылган. Ош шаардык төрөтканада вирус жуктурган алгачкы учур 12 майда катталып, жаткандар обсервацияга алынган. Ал эми Ош шаардык мэриясы учурда кош бойлуулар ушул эле калаадагы облустук оорукунанын төрөт бөлүмүнө кайрылып жатканын билдирди. Мэрия жарандарды обсервация эрежелерин так сактоого чакырууда. Саламаттык сактоо министрин орун басары Нурболот Өсөнбаев билдиргенине караганда, вирустун симптомдору менен медициналык мекемелерге кайрылган айрым адамдар вирусту кайдан, кимден, кандай жол менен жуктуруп алышканын билишпейт. Дарыгердин айтуусунда бул оорунун очогун аныктоого кыйынчылык жаратат. Ошого карабай биз иликтөөлөрдү жүргүзүүнү кеңейтип, оорунун булагын табууга аракет кылып жатабыз. Ооруган адам менен байланышта болгондорду аныктоо иштерин жүргүзүп жатабыз деди. Бул маалыматтан улам коронавируска каршы республика ыкчам штабтын жыйынында биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов вирустун жайылуусуна каршы чараларды күчөтүүнү тапшырды. Боронов обсервация, үй карантин эрежелери, санитардык эпидемиологиялык талаптарды бекем сактоону талап кылды. Жалпы чет мамлекеттерден келген кыргызстандыктардан 450 адамдан вирус аныкталган. Бул жалпы ооруга чалдыккандардын 32% түзөт. Саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаевдин 28 майдагы берген маалыматына караганда, бүгүнкү күнгө карата Кыргызстанда коронавирус илдети менен катталган 1594 адамдын 450-сү чет өлкөлөрдөн кайтып келгендер. Алардын ичинен басымдуу бөлүгү Орусиядан келгендер. Соль Илец шаарынан келген мекендештердин арасынан 101 адамдан вирус аныкталган. Мындан тышкары чартердик учак, автобустар менен келгендердин ичинен 8 адамдан табылган. Орусиянын аскердик окуу жайларында окуган курсанттардын арасынан коронавируска кабылган 52 учур катталды. Үсөнбаевдин айтуусунда учурда лабораториялык тастыктоолор уланууда. Өлкөдө коронавирустун белгилери менен ооруканаларга өз алдынча кайрылган жарандардын саны өсүүдө. Алар оорулар менен байланышта болгон эмес. Вирусту кайдан илештирип алганын билишпейт. Бул тууралуу биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов республикалык штабтын жыйынында билдирди. Вирустун белгилери бар жарандар медициналык мекемелерге өзү кайрылган фактылар көп чыгууда. Алар оорулар менен түз байланышта болгон эмес, кайдан илдетти жуктуруп алганын да билишпейт, деди Боронов. Вице-премьер бул жагдай оору очоктордун көбөйгөндүгүнүн кабар берет деп сыпаттады. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызмат жол жана транспорт көзөмөлдөөдө коррупциялык схема ашкереленгенин ага транспорт жана жолдор министрлигине караштуу Бишкек Ош автожолдор дирекциясынын жоопту кызматкерлери тартылганын 28 майда билдирди. Маалыматка караганда бул иш боюнча 3 кызматкер шектүү катары кармалды. Алар жол үчүн жана автотранспорттарды көзөмөлдөө максатында алынган каражаттардын аз бөлүгүн гана мамлекетке берип, калганын сол капчыкка солоп келген деп айыпталууда. Кыргыз өкмөтү менен эл аралык финансылык уюмдардын ортосунда түзүлгөн келишимдерге ылайык Кыргызстан сырттан 462 миллион доллар алат. Анын ичинен эл аралык валюта фондунан 2 баскыч менен болжолдуу 242 миллион доллар насыя акча келди. Бул акча республикалык бюджетти толтурууга багытталды. Коронавируска каршы республикалык штабтын маалыматына караганда, Азия өнүктүрүү банктан 3 баскыч менен алынуучу акчанын суммасы 120 миллион доллар алынат. Биринчи транш менен июнь айынын башында 50 миллион доллар келет. Мунун жарымы гранттык негизде, кийинки транш менен дагы 50 миллион доллар келет. 100 миллион доллар мамлекеттик бюджетти колдоого багытталат. Ал эми акыркы баскыч менен алынуучу 20 миллион доллар коронавируска каршы күрөшү үчүн медициналык жабдуулар жана дары-дармек алууга жумшалат. Түркия Кыргызстан менен авиакаттамды 22 июндан тарта ачууну пландап жатат. Түркия тараптын пландаганына караганда июндун 1-чи декадасында жакынкы чет мамлекеттер менен авиакаттамдар жанданат. Тизмеге жалпысынан 70 өлкө киргизилген. Маалыматта 1-чи этап менен авиабайланыштар 1-чи сентябрга чейин ачылып бүтөрү айтылган. Түндүк Кипр эл аралык рейс ачылган 1-чи мамлекет болуп калат. Учактар аталган өлкөгө 1-чи июндан тарта жөнөтүлө баштайт. Казакстанга түрк аба жолдорунун учактары 20-чи июндан тарта келер айтылды. Ал эми Өзбекстанга 1-чи июлдан, Россия менен Улуу Британияга 15-чи июлдан баштап каттам жанданат. Ал эми АКШга аба кемелери 1-чи сентябрдан тарта учат.
8-чи майда Кыргыз-Тажик чекарасында орун алган чатакта өрттөлгөн үйдүн ордуна жаңы үй курулушу башталды. Бул үчүн мамлекет жетиштүү акча ажыраткан деп билдиришти өкмөттүн аймактагы өкүлчүлүгүнөн. Буга чейин ыйгарым укуктуу өкүл Алишер Абдрахманов тергөө иштеринин жыйынтыгын күтпөй, курулушту тез арада баштап, үйдү күз айларына бүткөрүүнү Баткен районунун акимине тапшырган. Үйдүн өрттөлүшү боюнча Кыргызстан менен Тажикстандын Баткен Сулги облустарынын тийиштүү укук коргоо органдары тергөө иштерин жүргүзүүдө. Тергөөнүн жыйынтыгы менен күнөөлүүлөр аныкталып, чыгымдын орду толтурулат. Өлкө башчысы Орунбай Жээнбеков Москвада 24 июнда болуп турган жеңиш парадына катышат. Бул туурасында РИА Новости кабарлады. Кыргызстандын президенти Орунбай Жээнбеков Москва шаарында 24 июнда өтө турган жеңиштин 75 жылдыгына арналган юбилейлик парадка катышат деп билдирген Россия президентинин аппаратынын өкүлү. Кыргызстандан Улуу Атан мекендик согушка 360 миң адам кеткен. Алардын 3-төн 1-и кайтып келген эмес. Ал эми 72 кыргызстандык каармандыгы үчүн Советтер Союзунун баатыры наамына татыган. Кээ бирлерине бул наам 2 ирет ыйгарылган. Силер буга чейин карабайт билеңер. Карасаңар анда бүгүн караш керек. Болду, кайра-кайра чыгылы өзүңөрдүн эмеңер качат өтөрбөгүлө көп. Жогорку кеңештин 6-чы чакырылышынын депутаттарына элдин сыны көп. Эл өкүлдөрүнүн мындай сындарга кабылышына Тазабек Икрамовдун салымы чоң. Ал парламентке келгенден тарта мыйзам жазуу жагынан элге таанылбай, эки сөздүн башын бириктире албай, көпчүлүктүн шакабасына кабылып келет. Арда ушундай бир ар кандай чакыруктар болуп жатат да. Анан биз Кыргызстан кичинекей шаар. Кичинекей шаар. Икрамов 1998-2000 жылдары Дене Тарбия жана Спорт институтунун Жалал Абаддагы филиалында окутуучу болуп иштеген. 2 жылдык эмгеги үчүн Билим берүү министрлиги тарабынан Билим берүүнүн мыктысы сыйлыгы ыйгарылган. Ал арада 40 жыл иштеп наамга аржыбаган мугалимдер анын сыйлык алышына нааразы болушкан. Тиешелүү комитеттин сунушу болгон, комиссия ошол чечимди кабыл алган. Тазабек Икрамов парламентте көчө тилинде гана сүйлөп койбостон ачууланып, кесиптештери менен жакалашканга чейин барган учурлары болгон. Экмет Журакбаевич. Сабырдуу болуңуздар. Депутаттык коомчулук чет тилдерине тили келбей такалып жатат деп келишкен. Бирок жада калса эне тилиндеги сөздөрдү да айта албаганы ырасталууда. Гомес жөнүндө. Икрамов көпчүлүк учурларда тартынып кетеби айтор министрлердин же тиешелүү өкмөт мүчөлөрүнүн атын билбей мукактанып калмай жайы бар. Гүлбара айым сиз жогорку сотто мыйзам менен бул жерде отурасыз. Жогорку соттун айымы 2020 жылдын 23 мартындагы номер 182 токтому баяндамачы Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин орун басары министри Жунушали Кашкаров Астаканович сөз баяндамачы урматтуу орун басары келген бул жерде Кенжекул Исламбек. Саясат талдоочулардын баамында азыркы парламенттин айрым мүчөлөрүнүн саватсыз болуп жатышы бир гана Тазабек Икрамовго окшош депутаттардан эмес, партия лидерлери кат сабатына карабастан депутаттыкка алып келип жатышын катачылык деп сыпатташат. Атайлап эмес, бул баягы ошол сөз тааныш эмес болуп калып, анан кийин ушундай катачылык кетирип алдыбы деп ойлогом. Атай жасалбагандай болчу. Анан кийинчерээк жанагы тексттерди окуганда мындай байкалды да, бир аз деңгээли төмөн депутаттар дагы ошо парламентте бар экендиги байкалып атат. Себептен да текстти мындай мектепте 7-8 класстын балдарындай кылып окугандары болуп атат да. Саясатыбыздын деңгээлинин белгиси да болгондо дагы бул адамдар кеп бул адамдарды эмес терең карасакчы, бул адамдарды алып келгендер да кайсы саясатчылар кайсы эреже менен ушул шайлоо мыйзамын түзүп жана ушундай курамды топтоп
жана ушундай деңгээлге алып келишти. Бул аябай чоң маселе. Адамсы жанагы сөз жазганын айтып уяласың деп аяка кетип. Эми ошондо келсе дагы бир өзүнө достойный мындай эле бир илими бар, билими бар. Анан кийин бир элге таасири бар келбейби? Депутат сизге келип алып эле тетерди бюджеттен акча жеген отурган жакшыбы? Билимсиздер келбеш керек. Билимдүү, ишти билген, элди колдогон кишилер келиш керек. Муну ошонун эмес аркасы менен биз мына начар ушул акыбага жетип атабыз. Эмне деп көп десем депутаттар ошондой жана 120 депутат деп атабыз. 120 бизге көп да. Араздагы депутаттар 3-чү класстын деңгээлиндегидей билими жок. Кагазы менен кагазды окуй албайт. Бир сөздү кошуп сүйлөй албайт. Ассамблея деген сөздү кошо албайт, берки сөздөрдү кошо албайт. Вице-спикерлер жана аял киши фамилиясын билбей атып алды окуй албайт. Берген нерсени окуй алышпайт. Бир жыл иштеп, отличник образования деген наамы бар дейт го. Биз убакта 30-40 жыл иштеш керек эле. Ошо отличник образования алыш үчүнчү. Ал бир жыл иштеп эле эми ар кимдик өзүнө. Айтылар ушундай жогорку кеңеш, ушундай парламент акыркысы болсо, экинчи мындай болбосун деп ойлойм да. Жогорку кеңешке талапкерлердин 10% кем эмесин жогорку юридикалык, финансылык, экономикалык билими бар адистиги боюнча 15 жылдан кем эмес иштеген адамдар, илимдин кандидаты жана доктору даражасындагы окумуштуулар түзүшү керек деген мыйзам долбоору сунушталган. Эгерде бул мыйзам колдоо тапса, көчө тилинде сүйлөбөгөн, кат сабаты жоюлган эл өкүлдөрү келип калаары бышык. Сапар Акунбеков, Айбек Мамараимов, 7-канал, Бишкек.